Жер менен асмандын берекесин ачабыз дегени, жерди ушундай молдуу кылып коет, жамгыр качан керек болот, ошондо жаадырат. Ана көрө бересиң, таппай каласың. Алла Таалам берсечи, жыйнай албайсың. Алла Таалам бере турган болсочу, жыйнай албай каласың. Просто Алла Таалам казынасынан белгилүү өлчөмдө чыгарат экен, адам кутуруп кетпеш үчүн. Адам мындай экен да, охо, тез бузулат экен да. Эгерде ыйман кармап калбаса, адамды көрүп атпайбызбы, адам тез кутурат. Дин кармап калат, болбосо адамды байыган сайын кутура баштайт да, шайтандай баштайт. Биринчи жөн эле жүргөн эле, азыр уже басышы башкача болуп калды. Чөнтөккө акча түштү да, туурабы? Заказ бере баштады. Аны көрө албастык кылып, буга жала жаап, буну чаптырып, буну түшүрүп, мунан интрига, буга заказ. Көрүп атпайбызбы жашоо эмне болуп атат? Ушунун баары кутургандыктан да, ушунун баары кутургандыктан. Менин бир досум бар эле, айтат, алар кичине мындай динге келип калган эле, Дордойдо иштейт эле. Бир чыны менен аял экөө чогуу алмак салмак ичет эле. Бул ичет, анан мен ичем, бул ичет, анан мен ичем. Бир чыны менен. Кийин байыдык дейт, 10 чыны болду, башкалар болду. Баягыдай ортодогу сүйүү, баягыдай Алла Таалага жалдыраган жок болуп калды бизде дейт. Жок. Карачы, ошол кутту кетирбеш керек экен да. Баягы жөнөкөйлүк, кичпейилдик. Канча байып кетсең дагычы, кутурбай ошол кутту кетирбеш керек экен да. Мен Алла Таалам берген, альхамдулилля, Аллага шүгүр, бергенинден биз жок дебейбиз, биз Алла Таалам бергенине муктажбыз депчи. Бирок бизди ушу көптүрүп бербесин, бизди ушу мындай шайтандаттыра бербесин да байлыкчы. Көбүнчө шайтан мындай кылат экен да: иши оңолуп жүрүп, байлыгы көбөйгөндө, ошо менен алек болуп, Алланы унутуп коет экен да. А кичине сыноо келип, кыйын болуп калса, үмүтсүз кылып алып келет экен да. Шайтандын иши ушу. Ана сенин ишиң жүрбөй атат го, ооруп атасың, Аллага караш, кое берем деген депчи, үмүтсүзгө алып келет. А эгерде байлык көбөйсө, кутурганга алып келет. Ошон үчүн кыйын, кандай оор абал болбосун, эч качан үмүт үзбөш керек. Кандай гана бай болуп кетпейли, кутурбаш керек да. Болду, мына Алла Тааламдын мыйзамы ошол. Ошондой болсок, биз, альхамдулилля, кудайга шүгүр, ар бир күнүбүз рахат, ар бир күнүбүз бакыт болот. Күндөн күнгө жүзүбүз жарык, күндөн күнгө Алланын ыраазычылыгы.